Кет, жогол деп эле. Жерде биздин элге кайрылып турган жерибиз. Мынакей, 30 жылдан бери баардыгыңар неметтиңер. Мына кечээ карантинде бул Жээнбеков Сокең элди камап коюп, жанагы элден келгендин баардыгын ауылга сыйып, боронуп кокшогондор. Мына кечеги шайлоду бузганга мына Шайлдекова 100% ошонун расходун төлөтүш керек буга. Булардын баардыгы келип эле, анан мен жанагы Текебаевдардын, 120 депутаттын бул Сооронбайга кол тийбес кылыш керек, анан мындай кылыш керек деген акмакчылыкты токтоткула. Атасы Шарип менен Жээнбековдун дүнүйөсү эмес бул. Иттерди эл катары, мына азыр ким көчөдө жүргөн менен бул президенттердин статьясы, закону бирдей. Бул өзү Сооронбай айткан, мен эл катарымын деген. Эл катары Атамбай отурган расчеткага отуруп чыксын. Биз каршыбыз жанагы муну мындай сыйлап жөнөткөн 100 депутатка, 120га. Жана Канаты Исаев, токмокту жеп бүткенсиң, көтүң тас эмес. Сен мына жерде мындай элдин кыжырына келбе. Мына жердеги канча спикер болдуңар, мына 90дон беркисин биз доолайбыз. Жанагы Бекболот Талгарбековго окшогон крокодилдер бар. Мунун ичинде Апас Жумагулов да бар болчу. 96-жылы ак кемеде бизди америкалык окутканда 11 миллион доллар кайда кетти? Ошондон бери козгойбуз. Биз Кыргызстан боюнча жети облустан аксакалдардын ревизор комиссия түзөбүз. Ар облустан 20дан 40ка чейин, 40тан 60ка чейин, 60тан 80ге чейин абройлуу, жакшы, грамотный балдар кошулгула. Акты ак, караны кара дейли. Мына 50дөн өткөн аксакалдар баардыгы дежурныйга өтүп калганбыз. Ошонун ичинде мен да бармын. Түз айткыла, суурдай болуп баардыгынан Акаевден бери орден алгандар ачык айтып өлгүлө өлсөңөр. Көчөдө жамынып албай, Кыргызстандын келечегин бир темир орденге айырып баштап жүрбөй, мынакей 10-жылда, 5-жылда акстан өлгөн балдарга жооп бере турган кишилер чыгыш керек. Кечээ күнкү 90 бала өлгөнгө жооп бериш керек. Биз макул, макул деп кыргызды, мына бүгүн эсеп китеп бере турган убакыт келди. 30 жылдан бери силер мындайынан, 30 жыл өтүп кетти, биз калып калдык. Өгүл, анау байлар, атаңарды жоктотобуз эми Кыргызстан боюнча. Анан көрө сырткы карызды төлөгүлө. Мен Сооронбайга кайрылганда эле айтканмын, ошо шайлооң бузук, үч партияны чаап сал, анан кийин адилет өткүз десе, мына шайлоо экөө бирин бири тиктеп отуруп, элди арпан самандай кылып тебеледиңер. Мына азыр элде бийлик, мына жерде кысматчыларда бийлик калган жок. Кой кыргыздын баласы бир уйду мүйсүздө миң уйду зыркырайт деп, биз 30 жылдан бери тийген эмеспиз. Эми мындай текебайлар, 120 депутаттар карышкырдын күчүгүн алып келсе, ошол өчүн алат. Мына кыргыз элге кайрыларым, 30 жылдан бери жеген карышкырдай тыткандардан өч ала турган убакыт келди. Эсеп китеп, эми көтүңөрдү кыскыла.